Турсунбек мырза, мына сизди талкууга кошоюн. Ооба, чындыгында эле Эркинбек мырза белгилегендей, Орусияда ошол Крокус-Ситидеги кандуу окуя болду. Анан мындан тышкары биз ал согушуп аткан өлкө экенин дагы эске алышыбыз керек. Анан сизден сурайын дегеним, мына жакында эле Орусияга жаңы элчи дайындалды. Буга чейин элчиликке, анан мамлекеттик мекемелерге ар кандай сындар айтылып келген үчүн ошол эле учурда ал жакта адистердин, кызматкерлердин жетишпегени боюнча дагы айтылып келет. Жалпы эле ушул миграция жаатында кайсы багытта ишти өзгөртүшүбүз керек? Эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Мен бир төрт маселени коеюн деп атам да. Биринчиден азаттыкка ыраазычылык. Анткени ушундай талкуулар аз азыр, жок болсо. Ошо төрт маселенин эң биринчиси кадр маселеси. Бул элчинин, мына как раз айтайын деп атсам өзүңүз көтөрдүңүз. Элчи, мына мен кичине жашым улуураак катышкандардын ичинен илгертен бери 30 жылдан ашуун эгемендүүлүктөгү канча элчи болду, канча президент болду, премьерлердин баарын көрүп келатабыз. Айрыкча ошо Россияда элчилер. Ушул Улукбек Кожомжарович иштеген, Чын Алиевич. Апаз Жумалов иштеген. Эми жерде өтө чоң, белгилүү ишкер адамдар иштешкен. Россиядагы элчи деген бул Кыргызстанда эң беделдүү, абройлуу, кадыр бартуу адам болуш керек. Анан парламентте ошону өткөрүүдө мына биздин депутатыбыз да катышып атат, жакшы. Ошол өтө катуу, тыкыр текшериш керек. Ошону жогору жактан эметсе ошону шак өткөрүү ийбеш керек. Ошон үчүн эң биринчи маселе бул элчи маселеси. Тажрыйбалуу адам болуш керек. Мына мен мамилем жакшы деп айта албайм, бирок мына Жекшенкулов барды эле, 1 жыл иштеди, 1,5 жыл иштеди. Сооронбай Жемет кандай иштеп келди? Көп жакшы иштерди көтөрдү. Дайыма чыгып атты, элдин баары ишенип барып атты, башка болду. Мына ушундай бир бедели бар адамдар иштеш керек. Ошон үчүн бул бир маселе. Экинчи маселе, мына ушул биздин эмелик министрлик, эмгек камсыздоо министрлиги деп атабыз. Бул министрлик өзү бул менен миграция боюнча жок да. Миграция эмес, жөн эле бир бөлүм да. Миграцияга биз 10-20 места орунду карап атабыз да. Ошон үчүн миграция министрлиги эмес, атайын бир департамент кылабы, агентство кылабы, өзүнчө бөлүп туруп, президентке баш ийдирип, премьерге баш ийдирип, министрликтин алдында кылбаш керек. Анткени булардын дагы бир эле жактуу көптөгөн иштери бар. Иш жазабай атат деген алыс буну, жазап атышат. Бирок булар процесс жетише албай атышат. Экинчи маселе. Үчүнчү маселе, эң чоң маселелердин бири мына бизде мына ушул дайыма талкуу болот. Мына диаспораны бардым мен Айбек. Диаспоралар илгери мен омбудсмен болуп турганда барганда ошол эле Екатеринбургда, ошол эле Питерде кыргыз диаспорасы дегенде укмуш таң калчу да, өзбектер, тажиктер, кыргыз диаспорасы укмуш сонду экен, укмуш күчтүү силердин балдар деп сыймыктан чыкты. Азыр мына Екатеринбургка бардык, башка Москвага бардык. Диаспоранын бардыгы, мына биз ишенген диаспоранын бардыгы эки бөлүнүп алышыптыр. Аякта апайсы да. Тиякта Москвадан Екатеринбург эки бөлүнгөн. Бири менен даже мүнөздөр эмес, бири чыкса экинчиси каршы чыгат. Ушундай да баягы эки бөлүнгөн. Уже азыр өзбектин диаспорасы аябай күчтүү экен. Мына ошо эмеде Екатеринбургда. Питерде да күчтүү экен, потому что алар бир эле экен. Мына мен Питерге барганда бир эле диаспора экен Питерде. Мына алар күчтүү. Питерде мындай кармап турат да, мына биздин мурдагы ушу Жоркеш деген жигит азыр атын утуп калдым. Татта кармап турат. Ошон үчүн мына ушулардын бардыгы бул аябай чоң маселе. Анан бул маселе боюнча анан мына Эркин мырза айтып атат, мына бизде баарды иштеп атат, министр өткөндө Дарманкулов Бакыт менен сүйлөштүм, ал деле айтып атат. Булардын максаты эми жаман көрбөгүлө мен, инишектер. Силер эптеп чыгып, айтып, анан эптеп барып отчет берип, мына министрлик иштеп атат дегендей кылып атасыңар да. Эми андай кылбаш керек да. Мына адамдардын баары куугунтуктап атат, мигранттардын баары качып келип атат, тияктан сабалып атат. Же биз эмне Крокус-Ситин биз кылдыкпы? Биздин балдар кайра 15 жашар балдар кайра бошотушту, орустар өлүп бараткан орустарды. Түркмө кылса тажиктерге кылсын да. Азыр кыргыздарды ошентип атат мисалы. Ошон үчүн мына абал өтө оор, мына эки законду кабыл алдырып ийдик дагы. Эми түштөн кийин айтып атабыз. Значит, министрликтин иши Эркин бетиңе айтып коеюн. Начар. Өтө начар. Силер наоборот мойнуңа алышыңар керек. Биз начар иштеп атабыз. Туура эмес кылып атабыз деп. Өкмөт да аракет кылат, алда начар иштеп атат. Потому что бул боюнча жыйынтык жок. Мына ойынын бекер айткан жок. Жыйынтык мына ушул сыяктуу активисттер азыр мына Ошто түшүп алыптыр, юристский мына бир эмелерди, фирмаларды. Татна юристтер мына Оштодогу бир жигит бар, аты ким? Сонун иштеп атат, сонун. Дайыма юрист, дайыма чыгып турат ушуну. Тиякта да бир Гүлзат деген кызыбыз бар экен. Ошол жака эмелер, кыскасы иш начар. Могу маселе өтө, ошон үчүн келип атабыз. Депутаттар да катуу талапты коюш керек, потому что посол күчтүү посол. Мына эми буга чейин бир банкир барат деп ийди.
тиги барат дебейди, азыр мына бага чейин бир аял киши иштеди. Эми ушундай болуп атса кантип иш болот? Алар айтты, бизде посольство көп мамилени биз менен байланышты үзүп салды деди. А бирок посольство иштеп атат. Мына мисалы Манас Жолдошбек деген жигит иштеди, сон иштеди. Мага кайсы посольствонун көрсөтөн кандай сон кылып койду. Ошо жигит айтты, форум өткөрө албайт, айтыңыз, диалог кылалы деп. Ошон үчүн эми биз мойнубуз калалды. Мен министрди сындай деген алсымын. Жылыс Аскарбеков тандакай аракетин кылып атат, замы да аракет кылып атса керек. Бирок мен Айбек айтайын деген. Просто биз мойнубуз калышыбыз керек. Миграция маселеси азыр ыйлай турган абалга келип калдык да. Өтө кыйын. Ачык айтыш керек. Мен жаман көрбөсүн да эметкендер. Мен буларга мен эметейин деген оюм жок. Пикириңизге рахмат.